Хасанул Басри рахимулла айтат: «Инсан баардыгы уйкуда, — дейт, — мүрзөгө киргенде ойгонот», — деген да. Азыр биз уйкуда, төшөктө жатабыз. О, тамактын төшөгүндөбүз биз, уйкунун төшөгүндөбүз, аялдын төшөгүндөбүз, биз рахаттын төшөгүндөбүз. Азыр бул дүйнөдөгү, ойлобогула, сиз ойлобош керек да эч кимчи. Бул дүйнөдөгү кыйын болсо, ооруп калдым, проблема болуп калдым, банкрот болуп калдым, катыным кетип калды, күйөөм кетип калды, таштап кетти, мени сабап кетти, тоноп кетти, тигинтип кетти, мунжу болуп калдым дегендин баардыгы теңчи. Бул, субханалла, бул мындай проблема болуп эсептелбейт. О, мүрзөнүн ичинде качан адамга так дүйнө келип көрүнгөндө, адамдар ошондо проблема деп билет экен, ошондо ойгонот экен да. Азыр уктап атабыз баарыбыз тең элечи, уктап атабыз, субханалла. Кино бар го, «Матрица» деген кино, көрдүңөр беле? Анан ошондо келет го, жана келип тургандан кийин мындай келет дагы айтат: «Мынакей, — деп, — кызыл, — дейт, — мына могу эмне, кара, муну жесең каласың, эчтеке түшүнбөй каласың. Могуну жей турган болсоң, сен чындыкты көрсөтөбүз», — дейт го. «Макул», — деп, чындык жесе, караса, бул дүйнөнүн баары эчтекеге жарабаган нерсе болуп, ар жагын көрсөтүп атат го чындык нерсечи. Ошондой эле нерсе, адамдар шайтандын берген пилюлясын ичип алган азырчы. Ошонун себебинен ага сажда кылбайт. Ал Алла канча Куранда «сажда кыл» деген болсо дагы, ага көңүл бурбайт.